Номериңизди берип койбойсузбу? 705. 705. 40 85 64. 40 85 64. Негизи күчүктөр аябай мыкты. Мен бул кишини көптөн бери билем. Жалаң кавказский овчаркалар менен заниматься этет. Бирок овчарка болчу да. Күчүк экен бирок. 5 ай, 4 ай болуп. 4,5 ай болду. Алейкум, кымбаттуу Азат Борубаев каналынын катталуучулары! Бүгүн Бишкек шаарындагы Асаналиев менен Жомарт Бөкөнбаев көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан мына ушундай ит базарга келдик. Бул жерде бизде Империя Пицца. Ылдый жак Ош базар, бул жерде Акун завод, бул жерде оптовый дүкөндөр, соода, тамак аш азыктарын сатат. Анда эмесе лайк басып, комментарий калтырабыз. Каналга катталбасаңар, каттала кеткиле, подписаться баскычын басып. Себеп дегенде, сиздер эң биринчиден болуп видеолорду көрө аласыздар. Анда эмесе кеттик. Так, ит базардын кире беришинде эле мына ушундай иттерге, мышыктарга атайын спецкормдор сатылат, тамак аш, ошондой эле газон парк, газон мини дейт, газон универсал, газон спорт, спортивный, ушундай нерселер дагы сатылат. Удобрение газон 300 сом. От сорняков дейт. Сорняктар тажатса, мынакей, бирөө 10 литр сууга 100 сом экен. Селитра 1 килограмм 100 сом, карбамид 120 сом. Өткөндө мышыктарды сурады элем, мына киргенде эле жаңы элеки иттерге, мышыктарга жем саткандан кийин эле ушундай мышыктар жана попугайлар сатылат экен. 50 литр болсо. Давай горшочки купим. Мышыктар сонун экен. Покраснел, видимо, или от укуса. Могу мышыктар 1000 сомдон экен, кичинекейлер. Могулар 1000 сомдон экен. Бекет. Могулар да 1000 сом экен. Эмечи, тиги сиамский дегендер барбы сизде? Бар. Өткөндө бирөө сурап атты эле. Бар. Кайсы жерде ал? Кичинекей. Ал канча? 1000 сом э? 1000 сом. 1000 сом. Мына могу 1000 сом экен, сиамский 1000 сом дейт. Попугайлар реклама. А булар канча, попугайлар? 1000 сомдон. Бирөө 1000 сом э, попугайлар? Анан дегенче эме, булар сүйлөгөнгө үйрөтсө болот турган. Мына азыр эле бир аял келип кетти, бир айда сүйлөгөнгө үйрөтүп коюптур. Ооба. Салам алейкум деп салам берип. Мындан ары Көчөт базар. Ит базарга жетиш үчүн Көчөт базарды аралап өтөбүз ушундай. Бул жерде Байрам байке отурат. Кандайсыз, Байрам байке? Көчөттөр барбы көп эле? Могу номериңиз сиздикиби? Так, Байрам байке, 555 54 55 93. Өзүнүн Орокто питомниги бар. Каалаган мөмөлүү дарак, данектүү дарак, уруктуу, бүт баары бар байкеде. Мынакей, өзү багбанчы. Изабелла. Эмнелер бар, байке, үйдө? Көчөттөр баары бар. Бүт көчөт баары бар э. Жаңы эле номерге чалса болот. Башка бананы, киви, Банан, киви баары бар. киви бар. Ооба. Баары бар. Кыскасы, жаңы элеки номерге чаласыз. Бар, турецкий инжир, тырттар бар. Үйдөн деле барып тандап алса болот, если что. Да. Питомникке деле барса болот э. Мынакей, байке өзү бүт өстүрөт. Мен үйүнө баргам, короосуна баргам, көргөм да, кыскасы. Американская хорошая слива есть. Вот эти есть, колоновидные есть, колоновидные. Азыр кеч эмес э, байке? Жок. Болот э, алабы? Еще, ой, до конца мая можно, спокойно. Можно да? Потому что если я не продам, я же его сажать буду. Дагы бир жолу: 555 54 55 93, Байрам деген байке. Ютубтан чалып, Азаттан деп чала бергиле. Бул тарап жашыл базар болуп кетет, мындан жогору жак ит базар. Ит базарды күтүп, бир жума күткөндөр, алыскы аймактагылар, лайктан бир баскыла, комментарий калтыргыла. Жакшы пикир. Андан ары тасмабызды улайбыз анда. Джерсийский гигант бар экен могу жерде. Мындай эмелер бар экен, петушоктор бар экен, короздор, кичинекей порода. Почем они, байке? 600 сомдон экен, 600 сом дейт. Бул эмне порода? Я, салам алейкум. Овчарка менен смешанный го, э? Күчүк экен, э, бул, э? Бирок Еще овчарка болчу да. Күчүк экен, э, бирок 5 ай, 4 ай болуп. 4,5 ай. 4,5. Канча сом бул? 1000 сомго эле берет. 1000 сом, э? 1000 сом дейт. Короче, мына овчарка экен, аралаш экен да овчарка менен. 1000 сом. Эркек, э, бул? Эркек экен. Так, телефон номериңиз канча эле? 507. 507. 82. 82. 87. 87. 82. 82, э, аягында. Мынакей, ничего, жакшы эле күчүк экен. Мал салга 1000 сомго аябай эле арзан. 4,5 ай. Мына баякта питбуль терьер бар экен. Ээси каякта экенин билбейм. Эркек экен. Так, короче, 1 жаш питбуль терьер, эркек. Баасы 12 000 сом. Белый. Айда, белый, красавчик. Красавчик белый. Баасы 12 000. 1 жаш эркек. Бунун ээси илгертен бери пит багат, э, байке, э? Только пит багасыз, э? Эт ургач бар да. Күчүктөр болобу дагы, байке? Эми күйбөйт, эми күйбөйт да. Байке, номериңизди берип койбойсузбу? 705. 705. 40 85 64. 40 85 64. Мына 12 000 сом, 1 жаш. Тишке тийбейби? Жок. Жоош окшойт, э? Күчүк да. Жок, мында азыр атырылган жок деген да. Жок, атылган жок, мына кишиге тийбейт. Иттер келебиз да. Белый, белый. Жакшы согуштуруп алыптырсыз, э? Тырык мырык жок экен, э? Уруштурбайт мында. Мындай эле иттер менен уруштуруп атам, ана тырык кылбайт да. Уруштурбайт. Так, кыскасы, мынау кыргыз дөбөттүн күчүгү экен. Кыргыз дөбөт дейт. Бул уже 2,5 ай беле? Айга жете элек. 2,5 айга жете элек, э? 2 ай, 3, 2 ай 5 күн болду го. 2 ай 5 күн болду, э? Могу кыргыз дөбөт, э, точно атасы, энеси, э? Сүрөттөрү бар. Баасы канча эле? Баасы 15. Баасы 15 000 сом дейт. Баасы 15 000 сом. Бирөөсү кеттиби, э, түгөйү? Бирөөсү алып кетти. Бул акита, 1 жаш, 15 000 болчу, э? Бул акита, 1 жаш, 15 000 сом. А бул тайгандар кете элекпи? Тайган бирөө калган го, э? Бир тайган калыптыр. Могу 100 доллар дейт. Жакшы экен. Бул прививка алдыбы уже? Биринчисин алды, э? 2 айга жете элек. Кезеңге калды. Жакшы тайган экен могу. 100 доллар, бир прививкасын алган. Мыкты эркеги калыптыр, ургачысы кеткен экен. Биякта мышыктар экен. Бул эмне, бенгальский мышыкпы? Бенгальский. Э? Биякта разный порода бар, рэгдолл бар. Прям. Мынау да бар турбайбы, э? Буларды тартпачы. А бул звоноктор, э? Звоноктор. Булар канчадан? Эркек ургачы 500дөн өйдө көздөйт. 500дөн өйдө, э, булар? Звоноктор. Шапка күчүк. Шапка күчүктөр. Номер берип коеюн эми. 771. 771. 9. 49. 23. 23. 26. 26. 49 23 26. Өткөндө могу көргөндө куйругу түзүрөөк болчу, азыр уже чыгырык болуп айлана баштаптыр да. Мындай төштүү, буттары жоон, жакшы экен, төшү ак экен. Так, азыр биякты баштап албадым. Тянь-Шань аюулары, тянь-шанские медведи, питомниктин кавказский овчаркалары. Булар им уже 3 да, по-моему? А, 2,2. 2 жаш, 2 ай 2 жума экен, 2,5 ай. Наркыңыз. А вот этот мальчик. Тот раз не было же, да, его, по-моему? Бул эркек экен, бул ургач экен. А, понятно. А девку что, забрали? Ага. Бир ургаачы сатылыптыр. Мальчик. Биздин түштүк аймактан көп чалып атышат дейт туугандар. Негизи күчүктөр аябай мыкты. Мен бул кишини көптөн бери билем. Жалаң кавказский овчаркалар менен заниматься этет. 30 же, да, по-моему? Пацан 25. Так, эркеги 25 миң, ургачысы 30 миң сом. Кыскасы, ушундай. Эки, две прививки же сделали, да? Эки прививкасы тең алган. Ноль. Три пятерки. Три пятерки, 555. Ага. 98. 98. 51. 61. 19. 19. Мынакей. Мыкты. Жакшы, жакшы күчүк. Красавчик, красавчик. Чала бергиле. Сунуштайм ушу күчүктү. Мынакей. Акита менен кыргыз дөбөт. Кыргыз дөбөткө бир аз кальций берип коюш керек экен, э? А так калган башы баары жакшы экен. 2,5 ай. Эки Эки жарым ай. эки проглистовка болду, Аябай эки салмак. вакцинация салынды. Салмактуу экен да аябай, э? Бул ошо да тазасы да, чистый тазасы мынакей. Жакшы экен, жакшы экен. Так, биякта эски типтеги немецкий овчаркалар. Бирөөсү уже чоңоюп калыптыр. Ей уже сколько? Или ему 5, да? 5. 5 месяцев. 5 ай болуптур. Бул 3 ай болуптур. Оба девки, да? Да. Экөө тең ургач экен. Так, үйдө дагы кичинекей бар экен, это уже другой помет, да, получается? Да, 10 дней. 10 күн болуптур. Они Они эти, как его? с документами. С документами, да, всё будут есть, на да? момент проекта продажи будут. Ага. А они почем будут? Эти по 20. По 28 будет, да? Так, а здесь какие цены? 20, эти 25. Мынау 15 миң, бул 25 миң. 0791 11 01. Звонить эте бергиле. Документтердин баары бар. Байке, коёндорду айтыңыз эми. Сарылардан баштайлычы. Бургун, бургун. Бургундский порода, э? 1500-дөн. 1500-төн. Калифорниячы? Калифорния 1300-дөн. 1300-төн Калифорния. Айлыктар, айлыктар. Могу бөжөктөрчү эмненики? Фландердики бир айлыктар. Фландер бир айлык 400 сомдон дейт. Белый великан. Белый великан 500 сомдон дейт. Бир аз чоңураактарчы? Алар 600-дөн. 600 сомдон. Декоративный. А, барбы декоративный, э? А, 1500 сом. 1500 сом декоративный. Бул уже чоңоюп калган, мындан ары өспөйт, э, уже. Болгон ушул. Мындан ары өспөйт. Көзү башкача экен. Көбү кызыл болчу эле, мунуку кара экен. Телефон номери? Айтып коюңуз. 700. 0700. 03. 03 10. 70. 03 70 10, э? Ой. 03 10 70. А, 03 10 70. Эже, булар канчадан эле? 100 сом? 100 сомдон, э? Бүт витаминдарлар А, ичкен, өлбөй экен. Даяр уже, витамин баарын берилген. Караттар чыгып калган тоок. Бул обычный домашнийлер, э? Адлер бар, путинский. А, аралаш, э? Адлер. Аралаш 100 сомдон. Ага. Так, а бул болсо бир күндүктөр экен, суточныйлар. Булар 60 сомдон дейт. Так, адлер серебро. Канчадан эле, байке? Баасы 250-дөн, э? Булар уже канча ай болуп калды? Бир ай ровно. Бир ай ровно болду. Эт жана жумуртка багытындагылар да булар, э? 250 сом бир айлык адлер серебро. Так, биякта кохинхиндин балапандары. А, биякта, э? Куруктоогу да бар, жумурткасы да бар. 250 сомдон суточныйлар. Кохинхин. Кыскасы, ушундай базар бүгүнкү соңуна чыгып калды. Бул болсо декоративный экен. Могу канча экен коён? А, тияктыкы миңден деп атабы? Ушундай декоративный львиноголовый деген. Тетиякта да чоңу бар экен. Анда эмесе жакшы тургула. Болгон видеону, болгон иттерди, болгон коёндордун баарын тартып бердим. Ассалам алейкум. Жакшы тургула.